Мен алдыдагы Дастан Далабаевич бир топ баягы туура эмес сөздөр айтып кетти. Мен ушуга айтат элем: кыргыздын каада салтына, нарк насилине тийишпестен, ушу ар дайым батыштын, бөлөк мамлекеттин кызыкчылыгын колдогондон көрө, ушу кыргыздын кызыкчылыгын колдогонду үйрөнсөң. Мына, Камчыбек Кыдыршаевич, сизге айтат элем: качан болсо биздин ар бир мамлекетте баягы өкмөткө тийишип келет бөлөк мамлекеттин кызыкчылыгын колдоп келгендер, ушу бөлөк мамлекеттин агенттерин, тыңчыларын, эң коркунучтуушулар, ошолорго катуу чара көрбөсө болбойт. Анткени биздин мынакей голубойлорду алып чыгып аткан да ушулар, жылаңачтандырып элге көрсөтүп аткандар ушулар. Ошолорго керек болсо, мына буга чейин мыйзам кабыл алынган, ошону да күчөтүп алып келиш керек. Биздин кыргыздын мыкты жигиттерин каралап келишет, мисалы, Матраимовго окшогон. Андан көрө ошондой мыкты инсандарды командага кошуп иштете турган учур келди да. Мен сизден ушуну өтүнөм: чет өлкөнүн тыңчыларын, агенттерине, мына бүгүн дагы калбастан дагы ар кайсы партияларга кошулуп, бузукуланып, баягы бир карын майды бир кумалак чиритет дегендей, ошондой адамдарга катуу чара көрүш керек. 10 секунд. Андан көрө ушул кыргыздын каада салтын, нарк насилин, кыргыздын улуттуулугун, мамлекеттүүлүгүн колдогон адамдарга баягы колдогонду үйрөнсө деп айтар элем да. Рахмат.